Кыргызстанда жаңырган жаңы жылдан тартып картошка кескин кымбаттады. Алсак бир мüşөгүндүн болжолдуу баасы 1800 сом болсо, ошол эле салмактагы картошка 2500-3000 сомго чейин чыкты. Килосуна алып келгенде 70-80 сомго чейин кымбаттаганы айтылууда. Мынчалык көтөрүлгөн баа карапайым элдин нааразычылыгын жаратып, Айыл чарба министрлигинин айласын кетирип турган чагы. Бул маселе апта ичинде тынымсыз талкууга алынып, жогорку кеңеште дагы көтөрүлдү. Ал арада Айыл чарба министрлиги тарабынан картошканы экспорттоого убактылуу чектөө киргизүү каралып жатканы кабарланган. Ал эми министр Бакыт Төрөбаев баанын көтөрүлүп кеткенинин себептерин атап, эгер баа турукташпаса, мамлекеттик көзөмөл жүргүзүлөөрүн белгилеген. Буга байланыштуу аймактарда азык-түлүк коопсуздугун сактоо боюнча иш-аракеттер көрүлүүдө. Ош Жалал Абадта арзан картошка саткан түйүндөр уюштурулуп, килосу 50 сомдон сатыла баштады. Кымбаттап кетип, элди түйүшкө салган картошканын жагдайын кесиптешим Акылай Карабаева кенен айтып берет. 60 сом чындыгында бир оор баа да. Эттин басына жетиптир деген укканмын. Жазга чейин 100га чыгабын Алла билет аны. 50 сом чыдасак боло турган. Кыргызстанда бир мüşөк картошканын баасы 2,5 миңден 3 миң сомго чейин чыкты. Салыштырмалуу бул бир мüşөк ундан кымбат болуп, картошканын килосу 70 сомго чейин көтөрүлгөн. Бул маселе парламентте дагы каралып, эл өкүлдөрү таңкыстыкты жоюуну жана бааны көзөмөлдөө керектигин билдирди. Эл үчүн 60 сом чындыгында бир оор баа да. Анткени сиз азыр барып ун сатып алсаңыз, бир мüşөк ун 1700-1800 сом болсо, ошондой эле салмакта картошка 2,5-3 миң сом болуп калды да бир кап. Азык-түлүктөр башалама. Ар базарда ар кандай баасы. Кымбат. Мына иштеп атышат. Өткөн антимонополияга айттык эле, карасын жакшыраак иштесин деп, мамлекет күчү жетпей атабы. Бир базарда эттин баасы, бир баада, экинчи базарда башкача. Эми картошканын баасын көрүп атабыз, башка продуктлардын. Ушуну бир эми системдүү бир иштеп бир жакшы баага коюшпайбы? Аймактар боюнча ала келсек, Жалал Абадтагы базарларда ири картошкалардын 1 килограммы 66 сомго чыгып, көтөрүлгөн баа жарандардын нааразычылыгын жаратты. Бизге нормально, бирок кымбаттады. 2 эсе кымбат. Канчадан алчыңыз болду? Муну 100 сомго 3 кило эле, азыр 200. 200 сомго 3 килограмм. Бирок кымбаттаптыр да. Ол картошка мындай болгон эмес да өзү. Быйыл ошо эттин басына жетиптир деген укканмын. Бирок азыр келип эми сурап атам да. Эми эт кымбаттаса, картошка арзаныраак болгону жакшы болот эле да. Адамдарга кыйын эле бирок. Эт дагы кымбат болсо, картошка кымбат болсо, ошол эми кымбат болсо дагы алып жейбиз да, эмне кылабыз? Бирок арзаныраак болгону жакшы болот эле. 30, 35, 40, 45, 50 болуп баары акыры ушу 65 болду. Эми жазга чейин 100га чыгабын Алла билет аны. Сал арзан болсо элге жакшы да биз. Эми алган пенсиябыз 6 миң, 7 миң болсо анан кийин кайка продуктубуздан асманга учуп атса. Бизге ошол пенсионерлерге чындап арзандаса болсо керек, а? Ортомчулар эле кымбаттатып кетип атат. Эми аны билбейбиз. Эми мурун 35-40 болуп аткан, аны бат эле кымбаттап кетти го. 50-55 билем 60-65. Жалал Абадтагы ушул базарга картошка алайдан келип жатат. Сатуучулар баанын өсүшүн былтыркы түшүмдүн аз болгону менен байланыштырат. Базар баасы картошка бышкан маалга барып турукташып калышы мүмкүн экенин айтышат. Немеден алайдан келип атат да. Башка жактан картошка жок, только алайдан келип атат. Анан көлдүкү Бишкекке келет, аны угуп атабыз 80 сом маркетте деп угуп атабыз. Жаңы картошка чыгып, майда эгилет, майда бышат, майдын аяк орто ченинде бышат да. Ошондой эле түшпөзө билбейм, июнь-июль айларда түшүшү мүмкүн да. Ага чейин түшүшүн билбейбиз. Алла билет биягын. Адистер баанын көтөрүлүп кетишине түшүмдүн жылдагыдан аз жыйналганы жана коңшу өлкөлөргө экспорт 2 эсе көбөйгөнү себеп болгонун айтышкан. Ал арада суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлиги картошканы экспорттоого убактылуу чектөө киргизүү маселесин карап жатканын кабарлаган. Ал эми министр Бакыт Төрөбаев картошканын баасын ортомчулар көтөрүп жибергенин айткан. Базарларда баа көтөрүп жүрүштү да. Азыр бизде бүгүнкү күндө картошканын көлөмү биздин картошканын көлөмү бар. Биз мына кече алдык, Issy көлдө, Чоң Алайда, Нарында, Кеминде көлөмдөр бар, жетиштүү көлөмдө. Дыйкандардын азыркы учурда кампаларда турат. Алар 35 сомдон, 40 сомдон бар. Бирок алып саткан адамдар 75 сомго чыгарып алышты.
Төрөбаев ортомчуларды картошканын баасына 5 сомдон ашык кошпоого чакырды. Эгер баа негизсиз көтөрүлүп кетсе, монополияга каршы жөнгө салуу кызматы чара көрөрүн билдирди. Алып саткан адамдар, базардагылар, сиздер 5 сомдон жогору койбогула. 5 сом, 3 сом, 1 сом ушундай бааны коюш керек. Анткени картошка 35 сомдон алып алып эле 50 сом кошуп атпайбы? 50 сом, 40 сом кошуп атат. Андай болбойт анда. Ошон үчүн дефицитти жаратпаш үчүн биз иш-чараларды жүргүзүп атабыз. Анан кийин эгерде биз кайсы бир ишкер картошканын баасын өтө эле жогорулатып көтөрө берсе, биз антимонопольный комитет аркылуу биз аларга чара көрөбүз. 10 килодан коюлат. Аймактарда картошканын баасын турукташтыруу иш-аракеттери жүрүүдө. Алсак, Жалал Абадда эми картошканын килосун 50 сомдон алууга болот. Анткени шаардык мэрия тарабынан арзан баада сатуучу түйүн уюшулуп, Ысык көлдөн 25 тонна картошка алып келишкен. Береке Жашылча базарында соода түйүнү уюштурулган. Учурда азыр картошка 50 сомдон сатылууда. Ошого карап туруп дагы калган картошка саткан ишкерлер картошканын баасын төмөндөткөн. Азыр бүгүнкү күндө ошо баалар төмөндөтүп стабилдештирүү болгонго чейин бул акция долбоор улантылат. Картошка быйыл ушу кымбат болуп атат да. Ал айлык десек, мисалы үчүн базарда 70-60га чыгып кетти. Эми ушуну кичине көзөмөлдөп, кичине арзаныраак түшүрүп берсе бизге жакшы эле. Азыр берде 50 сомдон болгон болсо жакшы экен да, эми кичине ыманга жугуштуу да, 50 сом чыдасак боло турган. 60-70 болсо бизге окшогон пенсионерлер ала албай калат экенбиз. 2024-жылы Жалал Абад облусу боюнча жалпы 8300 гектар аянтка картошка айдалып, 130 000 тонна түшүм жыйналган. Деген менен ал облус калкын толук камсыздоого жетпейт. Мындан улам быйылкы жылы көбүрөөк аянтка картошка эгүү тапшырмасы коюлган. Картошка менен биздин област негизи толук менен биз камсыздай албайбыз. Бизде Ысык көл облусунан, Нарындан, Алай районунан бизге картошкалар келет. Буга чейинки өзүңүздөргө белгилүү болгон Өзбекстанга картошка экспорт болгонуна байланыштуу бир аз баганын өскөнү белгилүү болуп турат. Бирок ушуну алдын алуу максатында бизде район шаарларда теңдөө максатында уюштурулуп, ярмаркалар уюштурулуп турулат. Баанын өскөнүнө байланыштуу жакында эле биз структураны бекитүүнүн алдында картошканы аянтын көбөйтүү боюнча райондогу агрардык өнүктүрүү башкармалыктары менен сүйлөшүп, аянтты көбөйтүү, элге жеткирүү боюнча тапшырмалар жеткирдик. Картошка Кыргызстандагы социалдык мааниге ээ азык-түлүктөрдүн катарын толуктайт. Айыл чарба министрлигинин маалыматында өткөн жылы картошканын түшүмү азыраак болуп, жылдагыдан 7,5%га аз жыйналган. Улуттук статистика комитетинин маалыматында Кыргызстан 2024-жылы картошканы Өзбекстан менен Казакстанга жылдагыдан 2 эсе көп экспорттогон. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.